генеральный прокурор! Элдин алдына чык! Бо прокуратуранын работниктери болсо айтпайлы биз. Индира Жолдубаеванын чыгышын талап кылган жаш активисттер башкы прокуратуранын имаратынын алдына нааразычылык акциясына топтолушту. Баш прокуратура бизди кабыл алсын деген талап менен имаратка кирүү аракетинде көрүштү. Алар Данияр Нарынбаев кылмыш жоопкерчилигине мыйзам чегинде тартылып, 2 айга тергөө абагында калсын дешти. Эгер сот аны үй камагына чыгарса, мөөнөтсүз митингге чыгууга даяр экенин катуу эскертишти. Чындык үчүн жана ошондой эле Нарынбаевдин соту ушул журналисттердин көзөмөлүндө өткөрүүсүндө талап кылабыз. Азыркы тергөө туура жүргүзүлүп, ушул Нарынбаевга туура мындай орусча айтканда бескомпромиссный көз караш жасап туура чечимдерди алгыла деген талаптарды коюп атат. Экинчиси анан ушу Индира Жолдубаевага рахматын айтып, ыраазычылыгын айтып, ушундай коркпой чечим чыгарып эмне кылган. Анан үчүнчүсү ушу бийликте эле ушу коррупция маселесине туура көз каранды кылып, туура чечимдерди чыгарып, катуу ушундай күрөштү талап кылып атышат. Президенттик аппараттын экс жетекчиси камалардан бир күн мурда Нариман Түлеевдин кызы атасынын кылмыш иши боюнча конфискацияланган мүлк маселесин жогорку сотто оң жагына чечип берүү үчүн Данияр Нарынбаев андан ири сумманы талап кылганын маалымат булактары жазып чыккан. Данияр Нарынбаев буга тиешеси жоктугун айтып, президенттен тергөө бүткүчөктү кызматынан убактылуу четтетип турууну өтүнгөн. Мы втроем у меня в кабинете сидели, разговаривали. 22 июль күнү башкы прокуратура президенттик аппараттын мурдагы жетекчиси Данияр Нарынбаевга карата кылмыш ишин козгоо боюнча чечим чыгарып, ал улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин убактылуу кармоочу жайына камакка алынды. Ага карата коррупция, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана ири өлчөмдөгү пара талап кылуу беренелери боюнча айып коюлуп жатат. Башкы прокуратурага сурак берүүгө чакыртылган президенттик аппараттын мурдагы жетекчиси жогорку кеңештин депутаты Хаджымурат Коркмазов менен беттешип, ал көрсөтмө бергенден кийин камалды. Эскерте кетсек, УКМК менен баш прокуратуранын кызматкерлери 15 июлда Түлеевдин жакындарынан 100 000 АКШ доллар пара алып жаткан жеринен депутат Коркмазовду кармаган. Тергөөнүн жүрүшүндө Коркмазов Нарынбаев менен бирге алдын ала сүйлөшүп, Түлеевдин кызынан атасынын кылмышы боюнча жогорку сотто ага таандык мүлктү конфискациялоо маселесин оң жагына чечүү үчүн 200 000 АКШ долларын талап кылгандыгы аныкталды. Ошондой эле 7 май күнү Нарынбаев жогорку соттун төрагасынын орун басары Турганбековго маселенин оңунан чечип берүүгө көрсөтмө берем деп Түлеевадан Каркмазов аркылуу 50 000 АКШ долларын алгандыгы дагы тастыкталды. Бүгүнкү күндө тергөө жүрүүдө. Президент Алмазбек Атамбаевдин бул окуя боюнча пикирин маалымат катчысы Жанар Акаев жарыялады. Мен кечээ бул боюнча президенттин оюн билдим. Бул окуяга анын жакындары жайланасындагылар аралашкан болсо дагы президент эч кимди калкалабайт. Өлкө башчы коррупцияга малынгандарды аябайт. Эгер тергөө органдары Нарынбаевдин күнөөсүн аныктаса, ал тиешелүү жоопкерчиликке тартылышы керек. Талдоочулар өлкө башчысынын бул позициясын коомчулукка дем берген жакшы кабар катары кабыл алууда. Президент пошел на этот шаг, продемонстрировал. Президент чечкиндүү кадамга барды. Бул иште акырын жаап койсо деле болмок. Бирок ал дагы бир жолу 2 жыл мурда коррупция менен күрөштү, кол тийгистер болбойт деп коргоо кеңешинде айткан сөзүнө турду. Ал эми Данияр эл иш жөнүндө болсо, менин оюмча бул маалыматтар ыкчам иликтөө ишинде аныкталганда. Бул маалыматтар президентке да жетсе керек. Өлкө башчы туура кадамга барды. Менин пикиримде жеткиликтүү материалдар чогултса керек. Эми мыйзам боюнча сот тарабынан баш коргоо чарасы белгиленмейинче Данияр Нарынбаев 48 саат тергөө абагында болот. Маалыматтар боюнча Данияр Нарынбаевдин баш коргоо чарасы эртең так аныкталат. Нургүл Жумабекова, Алмаз Нурманбетов, Коомдук 1 канал.